Ооба, саламатсызбы? Кудайга шүгүр, рахмат. Ушу мен сизден сурайын деп жүрдүм элем да, бир менин эмем бар эле. Мен ушу жолдошум менен жашай электе, мурун тааныш элем, тие электечи. Анан иниси менен тааныштырды эле. Анан иниси алдап, мени күйөөгө, досуна күйөөгө берем, жакшы бала, таанышкыла деп мени алдап чакырып, мени шылдыңдап, эми күч колдонуп, эме кылып, зордуктап салган да. Анан кийин жүрүп эле, анан кийин байкеси менен үйлөнүп калдык, баш кошуп калдык. Анан аны ортодо бир балабыз бар. Анан байкесине айтып, анан байкеси болсо анын баарын билип: «Мен баарын кечирем, сен туура эмес кылыптырсың, эми агаларыма айтпай эле кой, бир туугандарыма, мейли, эми башка бирөөдөн укпай, өзүңдөн угуп атам», — деп айткан да. Анан? Анан макул деген деп, анан бүт кайнагаларым мага, бүт бир туугандарым мага айтып чыгыптыр. Анан эми мен жашабай эле коеюн, ажырашып кетели, болду деп неметсем же ага болбойт, эми ортодо бала тургандан кийин депчи. Анан баламды кыя албай жашап атам. Азыр уже экинчи балам, жүктүүмүн экинчисин. Күйөөңүз жакшы мамиле кылабы сизге? Күйөөм жакшы мамиле кылат. Ажырашпаңыз, кетпеңиз. Ал бир убакта ким күнөө кылган эмес, ага сиз эмес, ал күнөөкөр болот. Анан мен ушу кайын журтум менен катыша албайм да. Ушу кайнагаларым өзүнүн теңине албайт, абысындарымдын теңине албайт. Анан жолдошумду аяйм да. Жок, антип ыйлаба, бир тууганым, ыйлаба. Бул ошо сиз теңине албай аткан кайнага, жанагы абысын сабысындардын эмне иш кылганын бир кудайым өзү билет. Намаз окуйсузбу сиз? Жок, намаз окубоймун. Намаз окуңуз, намаз окуңуз, макулбу? Адашкандын айыбы жок, кайтып үйрөн тапкан соң деген сөз бар. Анан ошо күнөө эмеспи деп эметем да. Жок, ал күнөө иш өткөн иш, тооба кылыш керек. Бирок ажырашып кеткениңиз туура эмес. Эгер күйөөңүз жакшы болсо, бул жакшы күйөөнү табыш кыйын. Көрүп атасыз, жанагы мойнуна дөңгөлөк байлап уруп аткан акмак эшектерди көрүп атабыз да. А сиздикиндей күйөөнү табыш кыйын. Ошон үчүн маңдайынан өп жашаңыз ошону менен, макулбу? А баардыгы ордуна келе бере турган болот. Айтыш керек, эмне болсо ал деле силерден экен, эмне болуптур деп айтасыз. Мындеке болсо, такыр жинге тийсе, жеңенин бир саны кайнысыники деген сөз бар экен, эмне болуптур деп беттен алып коюңуз. Эгер намаз окуган келесоолор болсочу, ал туура эмес сөз, бирок ошентип айтып коесуз жинге тие берсе. А болбосо мага маани бербеңиз. Өткөн ишке салават. Ким күнөө кылган эмес, ким, айтыңызчы, бирөө айта алабы, периштемин деп айта алабы? Эч ким айта албайт. Мен да айта албайм, мен да айта албайм, урматтуу бир тууганым. Мен эмес, менден башка кыйын деп ойлоп аткандар дагы айта турган болсо, бетине коюп берем, мындай тигиндей кылгансың деп көргөндөрүмө айтып берем. Ошон үчүн сиз кыжаалат болбоңуз, тооба кылыңыз, эң негизгиси намаз окуңуз, аракет кылыңыз, жашоо ордунда кете берет. Чоң рахмат. Ошентиңиз, ыйлабаңыз, өксүбөңүз. Бир жаш тамчы арзыбаган адам бар. Эми ошол акмак акмакчылыгын кылды, эми эмне кылыш керек болот ага? Сиз бирок этият болуңуз. Анан дагы эч ким жок да келип неме кылбасын, макулбу? Келгенде жолдошуңуз барда гана келсин, анан өзүнчө келгенге болбойт. Кайны дегенчи, жанагы келесоо акмак өзү күнөөкөр, өзү күнөөкөр. Бул зына карыз. Эгерде кимдир бирөөнү бирөө зордуктай турган болсо, ал карыз. Анын кызы, анын карындашы, анын апасы, анын аялы зордукташы толук түрдө мүмкүн. Ошон үчүн ойлобогула, эл көрбөй калса эле баардыгы бүт бүтүн экен деп жүрө бербегиле. Шерменде болуп баардыгы бүткөн болушу мүмкүн. Сен жүрөсүң, бирок кыяматка барганда, ачыкка чыкканда баардыгы билинет. Ошон үчүн аны айтпаш керек, урматтуу бир тууган. Эмне кылып мактанып атканы? Ушунун сиздин тагдырыңыз анын кызына, анын апасына, анын аялына туш келип калса кандай болот? Небереге туш келсе кандай болот? Бул карыз. Ошон үчүн тооба кылыш керек. Эгер кимдир ушинтип болсо, мени угуп аткан болсоңуз, тооба кылыңыз. Жарыя кылган күнөөнү кылган күнөө, аны жарыя кылган өзүнчө дагы бир күнөө. А сиз теңелбеңиз. Теңеле турган эмес, тезекке тең болгон бирөөгө көз жаш кылгандын кереги жок. Адам сыяктуу адам болгон болсо бир жөн, бирок адам эмес, айбан экен, айбанга тең ит үрөр, кербен жүрө берет. Ага маани бербеңиз, бир тууганым. Угарман, кулак сизде.